Gül tabiatından yaratılıştığın en nazik ösümdügü. Görgündün gözün kuantkan jıparjıttuğu gül bakçanı Rustam Rızda mında 5 yıl murun tüptögön. 18 yıldan beri gül östürü menen alektenген kaharmanıbыз köp жылдык тажрыйбасын ишке салып, жеке gül östürü bakça açıp uçurda emgegin yüzürün görüydü. Bu gül östürü menen jaşoom ele olup kaldı. Şerteden keçke şu daimda şu gül menen dayan. Ama ben bu güldü birinci algaçkı yolu şu jergiliktuu gül uruktarın östürü baştaganbız. Hemen gül ötken sayın barıp barıp buna çet mamlaketke ötüp, şu çet buna Çekhe ülkesinden aldırıp gelip, şu baran sayın oşol jaktardan alatabız. Anan bu yılki jılı Moskvadan tülpan gülünü uruğun alıp geldik, Gollandiyadan Lilya gülünü uruğun aldırdım, ушинтип кылып келе жатабыз да. Бул бакчада жергиликтүү гүлдөргө салыштырмалуу чет жерден алынып келген гүлдөр басымдуулук кылат. Гүлдөрдү кароо, өстүрүү түшүгү Рустам Мырзанын келинчеги жана жардамчысы Рахат эженин мойнунда. Биздин жашообуз негизи гүл менен эле. Биз гүлдөрдү дайыма эртең менен тургандан баштап карайбыз. Мен туруп келип гүлдөрдү карайм. Суу керек болсо суу куябыз. Азыр күн ысык болгонго байланыштуу Günde 2 жол 3 жол суу берилет. Негизине эртең менен ана кечинде салкында берилет суу. Гүл өстүрүү талыкпай эмгекти талап кылган жумуш болгондуктан үй бүлө мүчөлөрү жапа тырмак иштеп, жазы кышы тер төгүшөт. Жардам колун сунгандардын бири Нуртилек. Ал күн сайын чоң атасынын гүл өстүрүүдөгү сырларын үйрөнүп, келечекте гүл менен иштөөнү максат кылып келет. Мага ушу жергиликтүү летний гергина гүлү жагат. Бул гүл абдан сонун ачылат. Цветтери ар кыл, сары, кызыл. Bu gülge günde jakşı mamile kılam, su koyuyum. Kelechekte men dagı atam andayın arkalap, men dagı çoğoygonda gül östürüm. Gül bakçanın jalpı ayantı 5 sotukta tüzüp, anda 30'a jakın güldördün türü östürülüydü. Ösümdüktör kışında kün özkanada östürülüd. Bakçada jergülüktü güldördün jayqı georgena östürülüd. Göçöttör göğünnesi Çekiyadan aldırılad. Uçurda petunianın 7-8 türün, georgenanın 5-6, silozya gülünün 2, lupin gülünün 2-3 türün, Калибрахова, капуста гүлүн, гардения, Кытай розасын кезиктирүүгө болот. Андан сырткары быйыл Голландиядан алдырылган лилия гүлүн жана Орусиядан келген тюльпанды өстүрүштү. Айгүмүш Сайырбек кызы, Бектели Акылбек уулу, Ош Берим жаңылыктары.